Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Ноокат районунан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Ак Булак айылынан салам айтабыз. Ак Булактан Бактыяр палбандан бир келишкен көк ат, бычымдуу, сындуу, жакшы ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, палбандан сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Бактыяр, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, Тасыл аке. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр, рахмат. Өзүңүз тынчпы, аке? Да, улактар башталып, ат чыгарганда кол бошобой атат окшойт. Улак башталды, аке. Көк ат сатууга чыкты буюрса. Көк ат сатууга чыкты, аке. Бул эми минген көк атыңын маалыматын берсек, жашынан баштайлычы. Аке, жазга 5 жашар болот. Жаңасы жазга 5 жашар. 5 жашар. Эки асы. Жазга эки асы. Эки асы болот. Туяктары таза. Туяктары таптаза, аке. Кабактары мындай жоон жолпу, көкүрөктөрү да кең жылкы экен. Тени башы таза, мүчөлөрү таза ат, аке. Мына алды аркасы тегиз. Алды аркасы бирдей мына. Алды пас, аркасы пас деген атпайбыз, тегиз, аке. Тегиз экен. А породасы боюнча кандай болду, Бактыяр? Породасы өзүбүздүн чысы кара байыр, аке. Кыргыз жылкы, кара байыр. Кара байырдан, ооба. Бою боюнча канча чыгат эми? Боюн бир да өлчөбөппүз. 60ка татаалап калса керек, э? Нарак берак чыгат. Тегерек, э? 60тын нарак берак чыгат. Тени башы таза дедің. Тени башы таза, жеп ичиши зыңк. Териде турат. Териде турат, мына өзү эле айтып. Квадрат экен да, көкүрөктөрү да кең. Кең. Кличка коюлганбы, коюлган эмеспи эми атка? Кличкасын жоло Көксерек деп койдук, аке. Көксерек. Ооба. Узундугу секин бастырчы, мына үстүлөрү толобу? Үстүлөрү толо. Мына ат болсо. Мына сан көчтөрү дагы өтө эме экен, э? Палбан жаныбар. Эми улагы, үйүрү кандай болду, Бактыяр? Үйүргө койбодук, улакка эми чабып баштадык. Жаңы чабар. Жаңы чабар. Раса дыйкандын аты. Дыйкандын аты. Акемдин аты. Өзүмдүн айылдаш акемдин аты. Ушул жерде чоңоюп, ушул жерде кулундан бери. Местный, Кыргыз Атада чоңойгон. Ушул жердики. Бир айылдыкы да. Ашырып, ашырып эме кылып, киргизип, чыгарып үйрөтүп койсоң керек эми. Ооба. Эми үйрөнүп атат, ашырып, чаап, мына кылып атабыз. Буга эми тарбия бериш керек экен да, Бактыяр. Тарбия көрүп эле, эсе тарбиясы бүтүп эле калды. Бүтүп эле калдыбы? Ооба. Жок, улакта дейм. Дагы. Улакта бир эки эле берип чапса болот да. Чапса уят кылбайт. Чапса уят кылбайт. Айылдын улактарына жарайт экен да, бир айыл өкмөттүн. Айылдын улагына жарайт да. Айыл өкмөттөрдүн бир скоросттарын көрөбүз, Бактыяр. Ооба, көрөбүз. Бияктан бир кой берип, узатып кой берип койсоң, бир скоросттарын көрөлү Көксеректин. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Балбандардан тарбия алган Көксерек чыгып атат Бактыяр палбандан. Камчы иштеткен жок палбан. Болушунча сиздерге жакшы тартуулап, жакшы эме кылып коелу. Мынакей. Өзүңүздөр көрүңүздөр, баа бериңиздер. Эми баасына дагы токтолобуз. Баасыны кандай коет, чогуу угабыз. Токтот эми, Бактыяр. Жаныбар. Камчынын кереги деле жок экен, э, жаныбар. Камчынын кереги жок. Эми минилди атта жакшы дагы суу элек. Көксеректин баасын айтчы эми, Бактыяр. Баасын, ака, 250 миң сом деп койдук. 250 миң сом. Ооба. Номерлерди айтып өт. Номер 73 менен. +996 773 менен. 76. 76. 76 06 06. 76 06 06. WhatsApp бар, а? Ооба. Анда соодага береке берсин, биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, Көксеректи колдон чыгарбаңыздар, туугандар.